Ассалам алейкум, мекендештер! Кандайсыңар, жакшысыңарбы, ден соолуктарыңар жакшыбы? Биз болсо жумушка чыктык. Бүгүн 8-июль, саат болсо 8:30 болду. Бүгүн болсо кечки саат 6-7лерге чейин иштейбиз. Жумуш кандай болот, силер менен бөлүшкөнгө даярмын. Кечээ кондиционерим бузулуп, күн аябай ысык болуп, 35 градуска чейин жетип, бүгүн болсо кечээ түн ичинде компрессорду алмаштырып келдик. Анан бүгүн болсо көрөбүз эми кандай болот. Вроде жакшы эле иштеп атат, анан күн ысыганда кандай болот, көрөбүз го. Бирок өтө муздак урбай атат. Кечээ че-то кондиционерди бат эле куюп койду, ошондон кичине шек санап калдым. Калганы баары жакшы. Жумуш кандай болот, силер менен бөлүшүп турганга даярмын, мекендештер. Анда эмесе каналыбызда болсо, каналга жазылып, катталып кетиңиздер. Силер менен болгон жаңылыктар менен бөлүшүп турам. Кандай иштейт, кайсы райондордон кандай иштеш керек, ошолорду да көргөзүп берип турам. Бүгүн болсо КЭФти кубалап иштейбиз. Күн ысыкта КЭФ жакшы күйөт, ошол моменттерде иштейбиз. Азыр кечки маалда жумуш жакшы болуп атат. Негизи мен өзүм кечинде иштебейм да, обычно күндүз эле иштейм. Анда эмесе кеттик эле, достор. Ой, иштеш керек. Заказ кирип калыптыр го, алып калды. Достор, силерге түшүнүктүү болуш үчүн, саат 8ден 40 мүнөт өттү. Көрдүңөрбү Москванын күйүп атканын. Азыр иштеш керек, негизи эле иштеш керек болуп атат. Азыр клиентке келгем да, до подачи 2 минута, 3 минута бесплатный, беш. Азыр уже 8 минута болду күтүп атканыма. Эртең менен ушуну кечке күттүргөндөр жаман да. Карагылычы, коэффициент болсо күйүп атат, 14 минута, 686. Жана заказ пропускать этип келген болчумун да. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания. Мой менен мындай заказ берип атат, ала берейин, ала берейин. 50 километр. Разворотко барышыбыз керек экен. Дубровкада жүрөм, сарай. 1 саат 2 минута. Достор, ушундай. Достор, азыр болсо көрдүңөр да, мен могул жакта жүрөм. Эме, Киевский шосседе, Внуковонун өйдө жагында, Апрелевка жака жакын. Азыр болсо ылдый түшөбүз, достор. Азыр заказ албай эле түшө беребиз же болбосо там по делам коюп коем, көрөбүз го азыр. Ошонун үстүнөн ушундай заказ алып алдым азыр. Проводник берип атты эле, но ала берейинчи деп алып алдым. 1,7 коэффициент менен алып алдым, арзан эле болот го деп койдум. Негизи эле могу Московский областтан алган заказдарың арзан да. Жамгыр жаап атат, достор, карагылачы. Жамгыр себелеп себелеп өтүп кетип атат. Мекендештер, таксиде иштеген деле өтө кыйын деп койгула. Москвада расходу көп да. Кечээ көрдүңөр да, тарс этип эле өзүңдүн машинаң болсо деле 20 000ден ашык акча кирип кетти, кете берет да. Штраф аласың ГАИден, бензин куясың, биягын жасайсың, биягын жасайсың, көчөдөн аны жейсиң, муну жейсиң, ошентип эле жок болуп кете берет күндөй. Саат 17 минута. Эмеге келдим, 1850 Первомайскийге келдим. Коэффициент күйүп атат азырчы, бирок тамак аш керек болуп атат. Азыр мына жака барып туруп, заправка кылып, дальше тамак ичиш керек, анан кайра жумушка чыгабыз. Бүгүн да ысык күн, душно болуп атат аябай. Достор, мына энтузиастов менен киргенде полицейскийлер регистрацияларды текшерип атат. Тигил жагында болсо машинасы турат, чоң машинасы жолдун жээгинде. Абайлаңыздар, бул жерде постоянно регистрация текшерет. МКАДтан кирип келатканда постоянно эле турат. Заказ берип атат. Мына Нижний Первомайскийден бустер менен алдым. 17 минута, 826 рубль. 1,34 менен берип атат, алалы. Күн ысык. Do you speak English? Yes. I don't do speak English, brother. Все, красавчик. Индиядан келген туугандар Москвага иштегени келишиптир. Азыр иштеп атышыптыр булар. Булар виза менен келишет да. Булар да байкуштар бизге окшоп иштешет да. Hi. Hello, hello. Hello, hello. Where from? India. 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 I am Kyrgyzstan. Kyrgyzstan. Yes. Ah, the Kyrgyzstan you are? Yeah. Скажи, Кыргызстан кандай? А, Okay. Давай, Скажи давай. вот. Кыргызстан кандай? Кыргызстан кандай? Все, красавчик, брат. Да. Все, давайте. Окей. Индиядан келген туугандар, жеткирип коеюн. 516 рубль. Азыр эмеге берди коэффициентчи. Коэффициент дегендеби? Казанский вокзалдан бериптир. Эмеге берди. Шереметьевого. Без коэффициент, бустер менен. Дигил заказ отмена болуп кетти. Азыр муну ала берейин. Детский кресло менен. Деги отмена болуп кеткен заказ да, без кэф болчу да. Казанский вокзалдан алдым заказды. Кетип баратабыз. Басып коеюнчу газды. Сен мага жолуктурдуң жылдызды асман деп, жүрөгүмдө толуп турдуң махаббат дастан деп, экөөбүздү бөлүп турган бейтааныш жигит дейт го. 34 минута, 1180. Бүгүн кечте да чыгып иштейм го деп койдум, биякта кайф жок экен. Ылдыйраак түшөлү, достор, кайф кылайлы кичине. 1.18 менен берип атат. Күн кайнады, мекендештер. Волоколамкадан сторону центр бала кетип баратат го. Автобусту кууп жетип коеюнчу азыр. Тормози, тормози. 730 рубль болду. Тааныштардын баары эле комфортко өтпөйсүңбү, комфорт плюска өтпөйсүңбү дешип эле атат. Анан азыр көрүп көрөйүн деп атам, кандай болот, кандай баа менен беришет. Бир жерге барып сүйлөшүп көрөйүнчү, алып алсамбы деп. Экономдо эле жүрө бересиңби дешип, эмне дейт экен, кандай экен, айтып коем силерге. Жаңырып калыптыр го, силерди да ушундай көргөзүп атабы, карасаңар. Яндекс заказ берип атат, кайта кайта берип атат ушул жергечи. Кэф жок жерден заказ алып алдым элем, кайра кэфтин күйгөнүн карабайсыңарбы, достор. 27 минута. Көргөзүп коеюн. 550 рубль калып кетем. Анан азыр болсо заказ алдым пуш эмеден, Китай город, то есть Пушкин, Чехова тартам деп унутуп калыптырмын да. Жанагы заказды жаптым, 550 рубль. Азыр болсо 1.51 менен детский алып алдым заказ по делам. Бул Большой театр экен да, бул жер красный зона болуп турбайбы, достор. Ушу красный зонадан алсаң, клиент чыкпай калса, штраф болот деп койгула, өтө ыңгайсыз да. Аракет кылып көрөлү. Ушул жерге келебиз азыр заказ менен. А, то есть ал жерге барбайт экен, мына бул жерге эле экен, жакын эле экен. Эми чыгып турса экен. Центр, центрда иштеген өтө эле кыйын. Центрда иштесеңер, сыртка кирип чыгып, кирип чыгып иштеш керек да. Центрда еще навигация иштебейт жакшы. Центрдан ары бери анан кыска, жакын заказдар боло берет, кыйыныраак да. Четирээктен иштесеңер жакшы. Көп иштегендер бүт баары тең эле четтен иштейт. Общениңдер катуу общение кылып баратат го. Алло, здравствуйте. А вы проехали куда-то? Ну, я проехал, там просто стоять нельзя. Я сейчас обратно к вам еду на разворот. Вы у дороги будьте, пожалуйста. Где вы стоите примерно? А, мы напротив прям стоим Большого театра. Напротив, на стороне театра. Вы только вышли, получается, да? Почему? Мы тут и стояли, вы мимо нас проехали и поехали вот. Там просто стоять, Не поняли. хорошо, стоять нельзя просто там. Почему, тут же стоят машины? Ну, они-то стоят. Если они стоят, я тоже не должен там стоять. Там красная зона здесь просто. А где нам встать? Мы встанем, где скажете. Ну, вы стойте, пожалуйста, чтоб я понял то, что это вы, наверное, что люди-то А много. я с ручкой, с маленькой девочкой стою прямо у дороги. Все, давайте. Хорошо, понял вас. 12 минута. Детский кресло. Детский кресло жакшы, достор. Детский креслону кошуп алгыла, болсочу. Анда санда пайдасы тиет да аябай эле. Карагылачы, бул кифти күйүп аткан. Выкупка машинаны сүйлөшүп келдим бүгүн. Условиялары жакшы экен. Анан буюрса, дагы ойлонолук деп атабыз эми. Бул рейстерге кирип калып атат, ар кандай случай болуп атат. Жок, эки эки менен берип атат, заказ ала берейин. Ошо рейстерге кирип калып атат, ар кандай случайлар болуп калып атат, анан азыр ойлонолук дедим. Ойлонуп жооп берейин дедим, шашпай турайын депчи. Мен бир жылга алайын деп атам, бир жылга болсо, ошо 5000, 6000ден туура келип калат экен күнүнөчү. Либо корейский машина алабыз, же болбосо Кытайдан алабыз да бирөөнү. Экөөнүн бирөөсүн. Заказ берип атат, ала берейин проспект Мирадан. Посмотри. Тиги заказды отмена кылып койду. Биз жаңысына баратабыз. На разворот экен. Бул жака барат экенбиз. 20 минута. Промзонага келип калдым. Промзонага келип калдык. Азыр бул жактан бир кишини ала кетиш керек болуп атат да. Бул жактан басып коелу. 26 минута. 1200. По делам менен иштеп атам. Общий 8000 иштеп бүттү, мекендештер. Бүгүн жакшы иштедик, Кудай буюрса. Бүгүн 8000 иштедик, саат болсо 7 болду. Буюрса, эртең жумушка чыгабыз. Эртең менен эрте чыгабыз. Өйдө кырсыктан сак болуңуздар. Каналга жазылып кетиңиздер, канал кызыктуу болсо. Кудай буюрса, күндөн күнгө жакшы жакшы контенттерге чыгарганга даярбыз. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар, достор. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар, мекендештер.